Туганлар ассаламу алейкум. Сиздер менен Барып КЖ YouTube каналы. Бизде дүйнөнү Буломурчтан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, амансыздарбы? Туганлар сиздерге жакшы сындуу бой десе бой, узундук десе узундук сол кой туралы маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин угуп, ЭС менен байланышып сатып алсаңар болот. Сиздерге жакшы чагылдырып берсек, туганлар булардын боюнун бийиктиги 94-95 урубинге. Kulağın uzunluğu 20 santimetr. Jaşı 2 çiçten 4 çiçek ötletken. Jaşın çınaşı. Şimdi daha gürbüze geçsek. Nangaranızlar, tuğandar. Öte jaşı soluk. Bu birinci koğusuken. Koğusu da kurgacı. Nangaranızlar. Kuyruktan nangaranızlar. Maşallah. Аштан ага сынду соло калам дегендер болсо, лагабыздын телефон номерин калтырып кетебиз, байланышып тартып алсаңар болот. Туугандар, бир гана айыбы ушул жеринде кашкасы бар экен. Бул кашкасын эсепке албай коебуз. Жүнү каштан. Аштан ага узун солук. Мына караңыздар. Машалла. Эти деле өтө семиз эмес. Жиликтери Çiliklerine mani veriyoruz. Haydi aç cedileşi. Karanızlar, tuğandar. Koşkorda öyle var. Maşallah. 2 çiş, 4 çiş kötü atkan. Kezi. Başını götür şu. Maşallah. Karanızlar. Köstüyüvesin, köstüyüvesin. Kulakları da taza. Cevi çişi. Өтө жакшы экен. Баасы 100 000 экен. Сүйлөшөсүздөр, сүйлөшүү жолдору болот. Дареги Жалып Ото болосу, Сузак району, Барпы айылык мындык караштуу 5 мойнок айында, бул жагы Ош Бишкек центральный жолдун боюнда өзгөнөн түшө беришти. Лагазга байланышка чыга бериңиздер, лайкты басабыз, достор менен подписка кылып Görüşürüz. Öte sındu. Soluk. Ben karanızlar kolusu dağı. Dönek de olup kalktır. İnesin okşuğun. Kaçtan bulat. Ben karanızlar. Uyruklar dağı. Çıraylı.